Türkiye'deki yer titreşiminin kesepetlerin joyuda izdöö kutkaruu işlerin atkargan Kırgızstandık kutkaruuçulardan ikinci tobu mekenine kaytıp gelişti. Bul tuuralu Özgöçө Кырдаалдар Министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Манас эл аралык аэропортунда куткаруучуларды Özgöçө Кырдаалдар Министрлигинин өздүк курамы жана жакындары тосуп алды. Табигый кырсыктан жапа чеккен түрк элине жардам берүүгө 182 адам жөнөтүлгөн. Анын ичинде 6 дарыгер, 5 боз үй тигүүчү болсо, калганы Özgöçө Кырдаалдар Министрлигинин куткаруучуларынан турат. Биздин куткаруучулар жер титирөө катталган аймакта жалпысынан 8 адамды уранды алдынан аман алып чыгып, 182 адамдын сөөгүн табышты.